Саламатсыздарбы, биздин каналдын көрүүчүлөрү! Мени издеп таппай калгандар, эмне болуп кетти деп жатсаңыздар керек. Мен иштеп жатамын Ош шаарында, ошол эле жерде. Бир гана ошо телефон номериме взлом болуп, WhatsApp номеримди алып койду. WhatsAppта мен өзүм жокмун, бирок жаңы номердемин: 997 997 934. Анан Инстаграм баракчамды дагы өзгөрттүм, логотиптеримди өзгөртүп. Инстаграм баракчамды да взлом кылып алып коюшту 56 000 подписчик менен. А өзүм азыр бир айдан бери жаңы аккаунт ачып, «Мактым сеп төшөк эки» деп ачтым эле. Азыр уже өзүмдүн жанагы аты бошогон үчүн «Мактым сеп төшөк» деп жаңы ачып, бир айдан бери жаңы киргизип атамын. Ошол Инстаграмга көбүрөөк көңүл бөлгөн үчүн Ютубка жүктөгөнгө да убакытым болбой калып атат. Ошон үчүн азыр сиздерге мен эми болушунча кыска кыска тартып койгон видеолорумду киргизгенге аракет кылам. Көрсөңүздөр, азыр мен мына видеодо жаңы төшөктөрдүн бирден бирден салып койдум, кандай төшөктөр кошулуп атат, сепке кандай төшөктөр берилип жатат. Көрсөңүздөр, мынакей кыжымдарды өздөрү алып койгон экен, бирок мен бузуп туруп сайма кошуп бердим бул сепке. Мына жерде турган түндүк тоо болгон төшөктөрдү жаңы эле чыгардык, бир ай болду. Анан мишканын баардык түрлөрү келди. Баштагы мишканын оригиналы бар го, ал дагы келди. Мага беймарал жаза берсеңиздер болот. Алыстан туруп менин видеолорумду көрүп, эски видеолорумду көрүп чалып калгандар бар. Ошондой эле баштагыдай эле заказды ошол эле бойдон заказ алып жатамын. Сиздер кайсыл убакытка дайындасаңыздар, ошол убакка чыгарып бергенге аракет кыламын, буюрса. Анан дагы бир жолу айтайын, мен онлайн заказ бергендерге көңүлүңүздөрдү жай кылыңыздар. Мен 100 эмес, 200% жакшы көңүл бөлөмүн. Азырынча эч ким нааразы боло элек, буюрса, заказ бере берсеңиздер болот. Анан мени Кара Сууга издеп барбаңыздар, мен Ош шаарында гана болуп жатамын. Ош шаарындагы төшөктөргө гана мен өзүм жооп беремин. Анан дагы бир сиздерге информация айтып коеюнчу. Өзүңүздөр башта төшөк алып койсоңуздар, эч нерсе эмес, алып келиңиздер, мен кошумча кылып туруп, сонун кылып кабытып, баардыгын жакшы кылып даярдап беремин. Мага Ошко келе бериңиздер.